Mamele gülü öğret. Ova. Yakşı belek beri duruş gerek alarga. Koldan gelişince. Gel bir erkek dayı teveret. Eme uydu ayalım kir giyimce cüre öğret degen dayı teveriş et de dayamaçı. Cü uydu mani veriş gerek ayalda. Uydun giyimin giyiş gerek bırak. Ayal uydu da gıcısam cürgün hareket kılış gerek söztürdü. Antikeni göçü göçü gıcısana at. Emine gıcısana asın desen göçü göçü gıcısam deyit de. Emine gıcısana sen bol vet degen soru onu veriş gerek söztürdü. Kostan aynıydı, büyüğünü yaptı, karaksızsa artık aynıydı. Tam sayına çeyin büyüğünü sen götürdük. Ne gizli, Kostan'ın korosuna başka büyüğünün terezesi kara baş gerek. Kara, uçun blöz salt kuşatta, künyası sucakta da ama aysan dedi, buna kede kod kılış böyle. Uçun sotka veriş gerek, sotka veriş gerek, uçun cerge duval tosuş gerek, büyük kılı uçundan. Ova. Eko sen bir şartlar var ama artık. А сиз тыя аласыз аны? Билмейм, сотко. Сотко кайрса тыйып берет. Же араб дүйнө түшүндө практика бар, жанагыдай терезе карап турса, ошол терезенин түшүндө жанагыдай темирден тостурат дагы дуалга кактырып коёт да. Э? Терезенин ичинде сырт көрүнбөйт, бирок жарык кирип турат. Мисалы үчүн терезе ушундай болсо, башка темирди алып келип терезеге мындай кылып кактырып коюшат да. Жок, айттым эми, аны эле кылып койбойсуз, аны башка нерселерден тапса болот, десек, клаус деген, ошо мен ишин болбойт да. Сотко берем деп айтыш керек, анан сот оңдотуп коёт. Сотко бериш керек, ооба. Нормаларда деле бул ороза боюнчачы. Болда 29 күн 29 күн болду. Ооба. А бирөөлөр айтып отту, бир күн карсына кармашкан керек. Жок, туура эле болду быйыл. Жок, 29 күн болот. Көбүнчө 29 күн болот ороза. 30 күн эмеле болот. Ата бирөөлөр ушунтуп койду, бир күн карсы. Айта берет да. Ажеке, мына экоислам, эко башка башка. Экоислам банкта азыр бизде көп андай странный машина и телефон ошондой алып туруп, кредит сыңары да. Ошол болотун. Анан экинчиси мына ипотекага үй алгандардыр да. Биз шарап. Азыр бизде келген ар кайсы жактан келгендер сатса чыгарып берген да боло берет. Все равно мындай немеси жолу процент жапарып атат. Ошол кандай болуп калат? Мына ипотека менен өтө башка башка экоислам банкы. Буларды негизде кимдер? Ипотека боюнча эч ким фатва берген жок менимче. Ал эми экоислам банк боюнча атайын шарият кеңеши бар, анда биздин муфтий бар. Жигиталы дамбылдабыз бар, анан дагы эки үчөө бар. Макпул дамыл бар экен. Ошолор болот деп айтат, бирок мен кошулгум келбейт эле. Алардын өздөрүнүн жеке пикири деп ойлойм мен. Ошон азыр бизден көп алып атат да балдар мындай все равно баягы немеге алып атат. Алып процент болуп банкрот болуп азыр ызычуу болуп жүргөндөр да көп аябай. Мен өкөнтөн колдобойт элем. Мен колдобойт элем. Мен балким билимим азыраак болуп акылым жетпей аткан болушу мүмкүн буга. Мусулманбыз деп айтып атышат, эми мусулманбыз деген менен мен кошула албайт элем баары экостан банкка. Мен чыкырышкан барган жокмун. А мусулмандар, мусулман. Экостан банкты айтып атышпайбы? Мына мисалы үчүн үй алам десеңиз, ошо үйдү барып көрүүдөгү үй мисалы 10,000 доллар. Иеси айтып атат, 10,000 долларга сатам. Экостан банк 10,000 доллар алат экен. Жок, сиздин акчаңыз асык жок, сизге 24 айда төлөп бересиз, мага бирок 13,000 доллар төлөйсүз. Ооба. Анан ошо 13,000 долларды 24 айга бөлүп коет. Бөлүп коет. Анан айтат, булар эмнеси сертке арам эмес билсе, бул соода дейт. Соода болот. Сиз көрсөткөн тамды биз салып аларга толук өткөр. Ооба. Сизден мен 24 айда 2 ай 2 жыл болот. Анан сизге мен өзүмдүн кызматым үчүн 3,000 доллар кошот. Мен ал мен сизге сатып атам. Ушундай. Ал туура. Ушул жерде чейин туруп туура. Анткени мен үйдү сатып алдым өзүм 10,000 долларга, анан кайра сизге 12,000 долларга саттым, анан мага бөлүп төлөп бересиз. Бул туура эле. Бул туура эле. Анан бизде неме жок? Процент деген жок.
Eğer tölemeye kalsan ştraf degen yok. Procent ösöp peyne degen yok. Alcana berkilerin nemesi olsun dedi. Ama biz yerde bir kadar. Eğer siz tölemeye kalsanız. Geç kalıp kalsan. Sol tamdı zalok kalıp koplu. Zalok da koplu. Siz tölemeye koydunuz da. Tölemeye koysanız tam dalatta gayrı satıyor. Eğer de uşunday olsan daha dal. Bırak, ben bilgen bunday emes antikendi bular. Tölegönden geç kalıp kalsanız, geç kalgan için sizde geç taraf salışat da. Geç kalgan için. Buna oşul yerden talaş başlalat. Eğer de geç kalgan için taraf salvaysan, tölep ver deyip durup, anan bir iki ay tölegöye kalsan, anda kayara zalok talvalağız diye uyudun özün dese, anda makul mesele. Anda adal bulutan. Ya misal üçün ben aittim da, buna eşmat, eşmat dedim. Sen bana vakil ol dedim. Sen bazarga arasında buna uşul uyudu, bana satıp gelesin 10 bin dolara deyilsin. 10 bin dolar koluna veresin. Bul varat akçanın töle uydu sattı ola düğmenik oldu. Ben etmiş ma sen akçan yok. Uşul uydu ben 10 bin dolar aldım özün öyle gördün. Ben sana 15 bin dolara satam. Bir yok sen akçanı bana bölüp veresin. Bul dağı duruz. 15 bin dolar. Antikler özüm tavarım da ben sattım ağa bölüp vere day sayan bu oldu. Anan töle atıp töle elvaya kalsa ben uydu kayra satıp cüverip durup tigin türün açası özünde kayra verim dağı. Anan giyin uydu özüm alıp kalan misal için. Bunda da öyle duruş şeriat boyunca böyle verir. Bırak Eko İslamik Bank'ta bir gana ciğeri var. Tölye alvaya kalsa daro satıcı hürvet dağı. Bir gün geç kalsan canağı calp usunmanı mınça payızı. İki gün geç kalsan mınça de ketet uşunday. Uşunday barda. Oşun sebepten biz uşağı tokta olup kalağız. Eğer anda bol bulsa anda şeriattan çıkpaydı. Oşa cedimde dağı orada kol koyduğunda 99% даже 100% ошол банкты эсепти прибылыга соттошканда деле ошону прибылыга мындай көрөт болот да биз көрөт алды алып турат. Анткени Бишкекте бир канча адамдар чоң негилдүү бизнесмендер ошол биздин молдокелдерге ишенип алып алышып азыр банкрот болуп калгандар бар да. Адал адал экен деп бирок төлөп келгенде жөн банктардан көбүрөөк төлөп калган учурлар бар экен. Биз учулуп жүрүшөт азыр. Ошон үчүн мен чочулай берем. А бирок жанагыдай болбосо анда бул адал эсептелинет. Анткен ар ким укугу да базар экономикасы базардан каалаган бага сатып алат анан каалаган бага кайра аны сата берет деген сөз. Ошол арам. Күтүш керек шарият боюнча күтөт кеч калып калса депчи. Ошол жакшы эмес. Анткени бул убакыт акча кылып атпайбы буларчы? Belgülü bir mönet kütüp durup, anan tölövüsü kayrat ikin alıp alış gerek degen söz var. Kebir kız gelinler hicap giyip kayrat çeçip koyot. Kebir cigitte 5-6 gün 5 mal namaz okup giyin okuvaya koygun tutup el tokta olup geçseniz deyip. Elbette bu tuğra mes mesele. Biz dua kılavuz. Dua kılavuz inşallah. Коомдо муктаждык деген ооба, коомдо бизде муктаждык бар. Аял киши коомдо муктаждык болсо иштесе болот дедиңиз. Сиздин көз карашыңызда азыркы биздин коомдо муктаждык бар. Муктаждык өтө көп бизде. Анткени аялдарды караган дарыгерлердин көп эркектер болуп атпайбы бизде? Жок. Аялда да аялдар гана караш керек. Анан аялдарды илими жетпей калган эркектер аралашыш керек. Демек муктаждык бар бизде. А бизде кыздарыбыз эркектер окуткан. Бул дагы муктаждык бар. Аялдар окутуш керек. А бала бакчалардын бардыгы эркек аялдардын колунда болуш керек бизде. Андан сырткары дагы көптөгөн нерселер. Анан муну аялдардын гана буюмдар сатылган жерлер de ayaldar iştegenleri makul. Erkekler girip et alacak. Erkeklerge tıyıysal ayaldar girip etegende muhtaçlık bizde kayra gövürük var bu mesele boyunca. Muhtaçlık dağı dele turat bizde. Eğer de bağırız eşit cevap alıp özümüz ele oylup oltura versek başka sektantlar el aralık uyumlar kovumda özü için kılıp çatpayı o deyit. Üyüge bekin olavaz kaçan, eğer de köçüge çıkkanda biz de kızı çıkarılaşıp türüme kalıp kete turgan bolsa. Canağı da revolüsyon bol hızı çoğul batkan uçur deliler köçüge çıkıp atmadı mı? Oşunda uçurlar da üyüge girip oturup olgan degen. Başka ıntımak bulgun uçurda köçüge çıkıp erkekte erkekte ayalda ayaldarga davat iş kılıp, ayaldar ayaldarga davatını aytıp süyülü başka kala turgan bolsa bul millet bizge. Al oturup al degen yok buz. Bırak sen oşuğa tahsir vermeye kalıp, sana tahsir verip koyu oturgan uçurdağın olturasın degen söz de. Tahsir vere turgan için anda işte köçüge çıkıp aytıp davat atın kılıp beri söstürdü mildetti. Mildetti söstürdü. Her birimiz özü yaşayıp çıkan kovumga cevapkerçilik emes biz cevapkerçilik duyuyoruz. Kovumga cevap verişimiz gerek söstürdü. Ayaldır ayaldır sağlık veriş gerek. Erkekler erkekler sağlık veriş gerek. Söstürdü cevap veriyoruz.
Allah razı olsun barınızlardan. Rahmat sizlerge. Mektepten tasiri ayva çok. Ova, ova. Oyuncu vakitte eme bizden de günü übülüde. Tarbiye meselesin biz köp karavay, o şu mektep kişen koyuyoruz. Ova. Mektep tarbiye alayt degende. Bilge ki de ideoloji yok. Ayakta az bilimde öyle bir at bir bit. Al eme... Tarbiye tap takırılıyor çok. Sonra. Çok kesin. Anan eme Alcerilerde canavı ataneler yengeçte koyuyor. Ne de komite. Neler var? Şu ne gizi aldarga bir saat öyle koşuş gerek. Cinalışına tiyak beyak erkekten kok var mı? Var mı? Tayaldar var hepsi de. Çok pesede var mı? Tuğra. Bir öykü var şu köyüncü Osman'a enler var. Tuğra. Anın enler var mı? Bizde şunda übülüyordu. Apas var Turku. Bu misal için şöyle namaz okan baldar. Çoğusu adep. Bir kandaydır bir canağında bir oyun zok tiyak beyakta bir İslami nemeler talap kılıyor. Bizim konstitüsyon okuluz da. Ova. Misal tıkını nemet böyle bir tıkı öyledi. Hem o şunu Светский жанал мизамдар бар. Ооба. Ооба. Мизамдар ошолорду эле билип, жана мугалимдер ошол мугалимдер өзүлөрү ошол законду билип сактабайт да, мисалы. Туура, туура. Анан биздин жубайларыбыздагы аны да билбейт. Билбейт, ооба. Ошол законду да билбейт, анан аны шариятка байлай билбейт да. Мисалы үчүн азыр сиз айткан нерселерди кээ бир светтик закондорго байлап, ооба. Ушуга сиздер талап кылсаңыздар болот. Мисалы конституциянын баланча статьясында айтылуу Din erkindigi degen bar. Andan kiyin bul neme bar? Jana joluk özün gebetti geç bir özün bilgende kılsan bolot. Degende bizdin oltraz şubaylarız, masturatlarız dayar bolot bile deyim de şunday balkim kiyinki seminarlarga şunday bir nemelerdi kirgizip var uzat etip koysa deyim de. Eng toora. Эң туура бул жанагы мен мындай дегим да жанагы ар бир муфтиятта мен муфтияттын өзүндө анан муфтияттын бөлүмдөрүндө казияттарда райондук имам хатиптерде атайын адвокаттарды ачып атканбыз да ошол мусулман укугун коргой турган мисалы үчүн жолукчан барса жолукчан киргизбей койсо ошого кантип укугун коргош керек жанагы мыйзамды көрсөтүп муну көрсөтүп этегинде мындай болуш керек депчи анан мен ойлойм ушундай болуш керек анткени жалаң аялдардын өзүнө мисалы үчүн шаарда бир күндүк семинарларды уюштурса эркектерге уюштурса атайын жанагы да буклеттерди чыгарып берсе укугун кантип коргой аласың деген бул боюнча иштер жүрүп атат бир канча эмгектер жарык көрдү бирок жетпей атат анткени буга каршылык көп болот экен бул нерсегечи анан мына авторитеттүү мындай уюмдар ушундай иштерди аткаргысы келбейт анткени алардын ишине балта чабылып калат да силер адамдар каршы тукуруп атасыңар дегендей болуп калат экен да бирок маданият түрдө кылса болот анан экинчи жанагы эркектердин ата энелер чогулушуна баруу керек экендигин мен да колдойт элем анткени мен өзүм көп барбайм деги андан деле бир барбасам такыр барган жерим жок менин дайын апасы барат да а бирок ошого барыш керек экен анткени биз талап кылыш керек же аялдарга үйрөтүп коюшулу талап кылыш керек да мыйзамдуу жолу мененчи ошого эме кылып бул боюнча биз кам көрөбүз иншалла анан жайылтканга аракет кылабыз ушундай кылгыла мындай кылгыла деп мисалы үчүн жаңы жыл тосуу боюнча же башка бир нерсе боюнча ата энелердин пикири эсепке алынат да анткени ата энелердин каржысы менен болот ошонун баардыгы мына ал эң жакшы маселе эң жакшы маселе мыйзамдарды бири бирине туура биздин ислам ар бир мусулмандык ооба ооба анан эми куран деп айтпай эле киргизе берсе болот деген сөз анан эми жана светтик биздин мыйзамдарды биз өзүбүз деле билбейбиз бирок ушу тематический алып чыкса рубаркаы адистерге ооба ошол эле муфтияттык азият алар бизге дал келип ушундай жерлерде бир эле варак кылып мында могул закон бар могул пунктусу бар ушуну эске алсаңар мындай айтылуу десе бул чоң нерсе болот экен мисалы үчүн мага телефон чалгандар мен өзүм оозеки эле кеңеш берип жүрөм да менин кызымы жолук салганы киргизбейт деп мектепке дейт анан мен айтам дароо эле ошо мектеп киргизбеген мугалимге барсаң ошол сага кагаз жазып берсин эмне киргизбегендигин ошону талап кыл деп айтам да кагаз жазып бер дегенде эле мугалимдер кетемчиктеп баштайт анткени мугалимдер өздөрү дагы сабатсыз азырчы мен мугалим үйлөштүрүлгөн өскөм бирок азыр мугалимдер сабатсыз аябай анткени мурда жазылган мугалимдердин мүнөздөмөсүн окуганда почерктери сулуу азыр жазгандарды карасам бир бешинчи класстын баласындай жаман жазышат да демек сабаттан чыгар деген сөз анан кагаз жазып берсе эмнеге деп сурайт да десе сени сотко берем кагазың аркылуу документация менен десең эле ошол жерден токтоп баштайт да анан директорго апарат директорго барып кагаз жазып бер мага десең ал дагы жазбайт жазса эле апарып сотко берсең сотто сөзсүз түрдө утулат ал деген ошентсем баардыгы эле эки үч күндө эле кайра чалат ой рахмат аллага ыраазы болсун ишке ашып кетти депчи оңой эле кагаз жазып бер деш керек анан кагазды көтөрүп эмне кыла сотко барам
Пеш керек же камераман барып сурасаңыз, базар корогунда ушундай болду, бир кызды киргизбей койгон экен, агасына үйрөттүм. Сен камераны көтөрүп барда тартып алып туруп, анан эмнеге киргизип атасың? Мен жазып атам, ушуну сотко берем деп айтсаң эле, ошол жерден будаланып баштап, антип-интип баштап кечирим сурап эле анан кайра киргизип калышты дейт да. Укугун билишпейт. Укугун билишпейт да. Оо, ошондойду көп жария кылыш керек. Мисалы үчүн жолуксаң ишке барса киргизбей коюшат, мугалим чаткалда. Анан райондо сотто соттолушту. Соттон жеңилди, областка, областтан жеңилди, республикадан жеңилип анан жолугу менен жеңип ал эжеке ишке барганды. Бирок жамаат ушундай начар болуп калды окшойт, давит эте берип анан кийин иштен чыгып кетип калды да. Бирок жеңишке жетти ал. Бишкекте укук корголот, бирок региондордо корголбой калат да. Шаарда сот жакын экен дагы бардык ошентип бара берет. Мисалы үчүн менин кызым Софияны жолугун чечип келсин деди быйыл сентябрда эле. Анан кыз, эки кызым бар, чоңу Токбокко кетип калды, анан бул жалгыз калды, анан айтты эле анан мен чалдым. Сариев премьер министр болуп чалып айттым. Как раз мага байланышып атканда секретарына чалып айттым. Мен дедим, эртең митингге чыгам дедим. Каяка дейт? Мен ак үйгө чыгам, астына чыгып айтам, менин кызым жолугун чечтеп атат. Эгерде жолук менен киргизбей турган болсоңор, мен митингге чыгам, 3 күн ачыкчылык жарыялайм. Эгерде болбосоңор, мен же Түркиядан же Саудиядан мен саясий башпайнек тилейм, анткени мен жашаганга болбой калды. Эмнеге менин кызым жылан баш барыш керек деп телефон чалып айттым. Анан ызычуу болуп замминистр телефон чалып, мектеп ызычуу болуп, эртеси кайра мындан башка бардыгы жолукчан кайра кирип кетишти. Адам укугун билиш керек да. Мен жашанга болбой калдым. Мен эмнеге кызым жылаң баш барыш керек, ошону каалаган жерим жок. Мен башпайнек сурайм Саудиядан же Түркиядан, эки мамлекеттен деп айттым элем. Анан ошондон кийин тез эле иштен кетишти алар деле, бирок ошондо айттым. Анан демек болот экен деген сөз да. Биз арызданбай эле капа боло беребиз да. Укугубуз бар. Коргой билишибиз керек болот. Туура, туура. Мындай жерлерде мына биз динге суусап аракет кылып, карам салып, Алла ыраазы болсун, отурабыз. А жалпы жамаат алсак, эл үстү, журт үстү, ошол эле мектептин жамаатын алсак, бул пайыз аз болот. Анан ошолордун арасында укуктуу бир нерсени колуңа кармап алып же тилиңе салып алып айтып сүйлөшпөсөң эч ким укпайт. Чакан эле бир эки барактан турган кагаз эле керек агачы. Санын кылып эле таратып койсо арзан деле болот, муну таратса болот бүт Кыргызстандын бардыгына. Жанагы закон об образованиеде деле бар. Ооба, ооба, ооба. Свобода и так далее. Ооба. Бирок биз азыр билбейбиз. Билбейбиз, эч кимибиз билбейбиз. Анан ошону жазып койсок баарыбыз жакшы. Туура, эң жакшы. Биякта бир суроо бар экен. Аял киши макияж жасап иштесе болобу дейт. Болот. Эч кандай тыюу салынбайт. Анткени мусулман эмес аялдар келишим, алар каалагандай боеп бере бересиңер. А мусулман аялдар келсе, алаңыз деле жылаң баш келсе жылаң баш келди, айырмасы жок. А эгерде жолукчан келсе айтыш керек, сага жасап берем, бирок ушулардын бардыгын көчөгө көрсөткөнгө болбойт деп түшүндүрүп бир оз айтып коюш керек, жасап берет. Болгону шарият тыюу салган жанагы эмени кашты терип бербейт. Кашты жакшынакай кылып боеп бериши мүмкүн. А каштан башка жерлердин баарын тазалап бериши мүмкүн. Каалагандай боеп бериши мүмкүн. Анан тырмактарын эгерде айтыш керек, муну дарат өткөрбөйт деп осуятын айтыш керек. Анткени ал ошол белгилүү себептер менен орозо карып намаз окубай турушуларда койсо боло берет анын дагы. Бирок ошондой тырмактарын кызыл тазалап боеп алсаң, анда колуңа колгап кеп, анткени көчөгө көрсөткөнгө болбойт деш керек. Эгерде түсү жок лак менен боесо анда боло берет. Анткени хына менен тырмагын боеп, көзүн сурма менен боеп көчөгө чыкканга шарият тыюу салбайт. Ошондой шарттарда болот. Анан эгерде мусулман эмес бул чачын каалагандай кыркып берет, мусулман болсо мусулман чачын мындай кырккан болбойт деп, мен сенин чачың ушул жерге чейин гана кырк калам, а калганын кыркпайм деп айтыш керек болот. Кээ бир себептерди камап алыш керек. Эжем 8 жылдан бери боюнда болбой жатат, эко кылса болотпу же кандай жолдору бар дейт. Эко кылганда кандай? Ошол эркектин уруктугун алып аялдын курсагына салып коет да. Бирок эгерде эркектин уруктугу мындай бир процент аз боло турган болсо, ошол жерде иштегендер кыянатчылык кылат дагы башка бирөөнүн уруктугун салып койгондор көп да. Анткени буларга жыйынтык керек, аларгачы. Ушундай бар экен. Анткени эгерде өзүнүн күйөөсүнүн уруктугун салса болбой калса, иштей албай калдыңар деп буларга жанагындай премиясына жана репутациясына көө кетип калат да. Ошол себептен башка бир нерсени салып коет, анан өздөрүнчө биз буларды балалуу кылып койдук, бактылуу болуп атабыз деп жыргай беришет да. Ошол коркунуч бар. Эгер ошол коркунуч жок болсо, анан үй бүлө мүчөлөрү балалуу болбогондон ажырашып кете турган болсо, анда ошого уруксат берилет, бирок жанагындай шарттар менен.
Anan je bala bagып алыш керек. Бул бала багып алган дагы жакшы. Анткени ошол эркектин же аялдын өзүндө мындай бир кызгануу сезим ойгонгондо жана иммунитет көтөрүлөт дейт. Ошон үчүн бала багып алса, ошо балага болгон мээрим ойгонгондон кийин мунун бала төрөй турган иммунитеттер башка бир нерселер күчөп өзү дагы төрөп баштайт деген түшүнүк бар. Бирок айта турган маселе балалуу болуу, эгерде Кудай Таалам өзү бербей аткан болсо, сөзсүз түрдө балалуу болуш парз деген сөз жок ал. Балалуу болуп болсо деле адам бактылуу жашаганга мүмкүнчүлүк болот. Ошондо эстен чыгарбаш керек да. Анан бирок кээде ошол балалуу болгусу келип, эгер балалуу болбосо ажырашуу коркунучу тура турган болсо, анда ошого уруксат берилет. Ошол нерсеге. Ал ошол никедегилердин гана. Никелүү жубайлардын ортосунда анан башкачадан бирөөнү алып келип, анан жанагыдай башка бирөөнү жалдап ошо төрөп бере турган болуп, Алла пугатим жана Киркоров балдар ушундай да. Бул таптакыр туура эмес маселе. Такыр туура эмес маселе. Жеке мына бизде баягындай именно араб тилине киртсе боло болбойбу? Мисалы үчүн 10-нчу класска чейин араб тилине киртип койса бизде англис тил бар го ошо. Жалалабадта кирди. Кирдиби? Жалалабадта бир школго киргизишти, жаңы ачылган. Араб тил. Бишкекте да анча-мынча мектептерде бар дейт, бирок толук билбейм. Муну дагы эмне кылса болот? Чоң саясий чечим керек буга. Англис тил, француз тил, эмне тил бул чет тил деп коет. Чет тил. Чет тилдин кайсы тили болот? Керек болсо ошол жааматтагы таасирин тийгизсе болот. Ооба, албетте, албетте, албетте. Чоң болуп туруп биздин балдарыбыз араб тилин десе, бул жерде бир эле маселе болуп калат. Тилчинин өзүн таашы керек. Тилчилер көп азыр эми бизде. Эгер талап кылса келет азыр, аябай эле бүтүп атышат. Методика бар, сөзсүз түрдө китептер бар. Мен муфтий болуп иштеп атканда мындай бир спонсор тапкам. Кыргызстандын мектептеринин бардыгын ыйман сабагын киргизип, араб тили менен кошуп. Анан ошолордун учебниктери, анан ошолордун айрык акылдарынын бардыгын сыртта мен таптым элем да. Анан ошону сүйлөштүрсөм, биздикилер аны бизге бериле, биз жумшайбыз дегенден тигилер ишенбей ошо менен калып кетти. Кыргызстанда 2000-2500 мектеп бар. 2500 мектептин бардыгына бирден мугалим, ошонун айлык акысы жана окуучулардын окуу куралдары. Ошонун бардыгын берем, эгер силердин колуңар менен болсо деген сунуш келген. Жакшы, Кувейттен. Анан Саудиядан. Анан мен макул деп китеп жаздык, эжекелер бар, бизде профессорлор бар экен, жазыш даярдашты башка кылды. Анан кийин сунуш кылсак, акчаны бизге которула, биз беребиз андай мындай палан түкүн деп, анан ошо менен 10% береги эле дагы бир нерсе деген сөздөр болуп, ошо менен калып кетти да. Бирок тапса болот. Аны кылса болот, аябай жакшы. Мусулман өлкөлөр өтө бай өлкөлөр көп да. Анан ошолорго биз туура чыга албай атабыз да. Аларга туура чыга албай атабыз. Мисалы үчүн Сауд Аравияга биздин президент барды, ошондо барганда бир нерсени сураса болот эле деп ойлодум да. Менчи мисалы үчүн айерден биз көп акча сурадык, бирок акча сурабастан туруп ошол бүткүл дүйнөлүк ислам университет бизде курулса деп ойлогом да. Мисалы үчүн жок эле дегенде 30,000 студент окула турган. Бул кандай пайдасы бар? 30,000 студент окула турган болсо, демек ошончо мугалим келет, ошончо студент окуу чет өлкөдөн келет. Ошолордун кийими, тамак ашы, башкасы бизнес бул деген сөз. 30,000 адамды багуу үчүн жок эле дегенде 100,000 бир адам алек болот. Пияз эккендер, картошка эккендер, нарында мал багып бергенде эт менен камсыз кылгандар, алардын кирин жуугандар, башка алардын жайын эс ала турган, мына көлдүн наркыбетинин бардыгы эс ала турган жерге айланат эле мисалы үчүн көп да. Мисалы үчүн 100,000 чейин студент окуса болот. Анткени бизде шарт бар ошол нерсеге. Демек биздин азык түлүк сыртка кетпейт, өзүбүздө калат. Муну бош турган, муну кышта булардын бардыгы бош калбайт. Азыр бош туруп атпайбы мисалы үчүн? Аябай сонун болмок эле. Анан ошону талап кылса, аты сен атын коюп коебуз десе, тигилер жан деп эле макул дейт эле. Бүтүндөй Эсенгай аймагынын бардыгы, Азиянын бардыгы бизден окуйт эле исламды келип. Ошол эле мугалимдер өздөрү келет болчу. Анан ошондой сунуш кылса тигилер макул болот эле да, бирок жөн эле акча бергиле деп койсо акчаны жөн бирөө бере бербейт да. Бирок ушундай шарттар менен болот. Мындай маскапты окутса палан түкүн десе тигилер жок дебейт эле. Анткени арабтардын менталитети мына жылдыз таксырын билет. Алар көбүнчө мындай бир өзүнчө бөлөкчө эл да, менталитет такыр бөлөкчө. Биздикиндей эмес, орусча эмес алардыкы. Мен ойлойм ушундай жакшы болот эле деп. Анда азыр эми кыйын болуп. Мисалы үчүн ошол убакта мен мындай бир проектини Кувейтке барып сүйлөшүп келдим элем. Мындай деген. Биздин мечиттердин бардыгын каттоодон өткөрүп, мечиттердин баарынын баасы бар да. Анан бардыгы муфтияттын байлыгы, вакфтын байлыгы. Анан ошентсек биздики бир миллиардко болбойт экен, бирок канча миллион долларлык биздин байлык болот экен да. Ошол байлык акчасы бар уюмга акча берет башка бирөөлөрчү 5% кредит деп коет да, бул халал. Андай жок мисалы үчүн. Ошону бизге берет эле да, мен муфтият менен сүйлөшүп келем, канча 500 миллион долларга чейин бере алышат экен. Ислам банк. Анан эмне кылат бергенден кийин алып туруп мен эмне кылат эле? Мен муфтий болуп алып келип отуруп туруп муфтияттан берем, халал иштеген кафе ресторандардын бардыгына 5% гана акча берем мен. Сага мисалы үчүн 10,000 доллар, сага 100,000 доллар.
Bırak biz seni gözümüldü öptürüyoruz. İşte genin başkanı. Ana sen zeketin kanı tölüyorsun. Bırak zeket fonduna. Müftiyette başka bir bölüm var. Zeket fondu degen. O şok akçanı tölüyorsun. O şok ilayakta işletet. Başka biz senden kredi albay başka albay. Albayız. Zeketin kanı veresin. Akçanı özünü alavuz. Akçasını tölüp verişet kayarı. Misal 10 bin dolar aldığı 10 bin dolar da 10 yılda tölüp veret. Bırak prosenti yok tölüp verişet. Yani kendi kayarı kaytarıp veriş gerek mümessiminden bulğunda. Bu dağı cengil çındığında. Adal et bakkanlar, paradoksal mal östürgündür. Misal 100 buka, 200 buka bakkanlara biz beri alavuz oşalları. Oşalar için tüper et de ben sülleşip gelişsem alar makul deşken. Ta adamlar gelip geçişken. Anan giyinçerek işten getip kalgandan giyin Araplar düşündüğü adamın özünü ağır, ilişkisi ağırayıp da bunu adam gelse beret, bunu adam gelse beri beret. Şunday bir mentalitede kızı gül el bulut. Anan şu menen kalıp, şu anda meçitlerin barını öt göz göndü, müftiyat öt öçün bay organizasyonu olup, medreseler bardığı. Anan o şunun akçası var, demek versek bulut degen şartlarına tuğra geledikken öyle. Hem işke aşpaya kaldı aldı. Bizde göpünday bir mümkünçülüktür var, alardan ala turgan. Bırak bizdikiler ağa mani bir veçatta. Mani bir veyaçat. Arap dünyası bizden köp karız. Oşol biz Müslümanız da. Oşol için Allah bizge millet kur bakkanga. Eğer oşolların barlık bizge öre oturgan jardamın ap gelip tur oşon tuğra önüp tursök, anda jakşı olur. Men sülöşü oturup kalsam aytat, oşol kişinin premier uvağında emek varıptır. Malezya'ga. Ana Malezya aittir, aittir, biz sizlerden, sizden burada hükümet başkasına varıp, Malezya'nın barlık piyazı sizlerden alalık. Men sizlerge jardamım, sizler bizde piyaz menen kamsız kılgıla. A bizde piyaz ekken dungandarız toltura. Oşulardan kırgızlar 2 yılda bardı yürüyen uğraşattağı, çüydün bardığı, talasının bardığı piyaz ege turgan bolsa, demek Kırgızstan'dın köp eli işmenin kamsız bolot. A Malezya'ga piyaz berüş için Kırgızstan'ın barı piyaz eksek zorga kamsız kılaz, köp eli bular degen. Bu birincisi. Ekincisi emedeptir. Acıga alardan köp adam barat, 100 bin adam barat alardan. Acılardın jarımı ketu atıp bir yerde bizde tuz şaktası var Koçkor'da değil, kayerdeyken Koçkor'da öken bilmiyorum. Tuz. Bari esal atırgan yer var eken. Koçkor'da. O şaka girip 3 gün esal, tuz men esal, öpkösün darılık etsin, kalgan jarımı kaytu atkanda deptir da. Bul degen söz bizge bir yılda 100 bin Malezyalı 3 gün gelet, 3 gün tamak açıcet, 3 gün jatat, 3 gün başka kılat, aeroport kızmat kılat, taksiler kızmat kılat, perevoşter kızmat kılat. Dep Malezya'nın özünü premier ministre sunuş kılsa bizdikiler makul mınça akça bersenir deptir. Ana tikiler kapı oldu step koydu. Oşon öz aytıp berdi mana. Men Moskvaga çok uçup kaldım bilem. Oşon şunday boldu dele men abdan uyaldım deydi. Em oşonday sunuşlar bolot ekan. Antkeni biz Kırgızstan 6 milyon bus, 6 milyondun 1,5 milyon, tiyak 3,5 milyon, bayaqta 4,5 milyon. Jönüle bagı bolsa bolot da. Emege Indoneziyaga barıp ana oşerde İslam partiyası var ekan konferensiyaga. Özbek ajı menen barganbız. Anan da ушундан практикасын көрөлүч деп сүйлөштүк. Анан сүйлөшүп алсам, айыл өкмөтмүн дейт. Анан токотпой айткам, айыл өкмөт болсо эми бир 10 миң адам болсо кетсем, канча адам бар десем, 5 миллион адам бар дейт. Айыл өкмөттө. Кой сен, силердин имамыңар муфтий экен чыгырып кел деп тамашалап ушундай да. Ансыңарында Кыргызстанды бакса оңой эле болот да. Идеология туура кетиш керек, анан тетигинде каражаттар турат дагы деле, мисалы үчүн. Анап келгенди билиш керек. Азыр биздин мисалы үчүн Аравияда апостолдор эмне кылат? Эки балинча салган кыраз болуп басып жүрүшөт да. А кыраз болбош керек. Буга бир чоң нерсе болуш керек. Ошол нерсе иштеп жемишин бере турган болуш керек. Кайсы бир деңгээлге чейин. Бизде шарттардын бардыгы бар. Туруш менен курорт бардыгы мисалы үчүн. Ошол эле ошол жерде жанагыда 30 миң студент окуса ошон атенеси сөз түрдө келет. Байлар деген алар тоого алып чыгат, жаат турат. Жылдызындай кудай берип калат жылдызга мисалы үчүн. Көлгө алып келе сууга түшүрөт, ысык сууга апарат, муздак сууга апарат. Эмне? Бул деген иш бизнес да. А бул деген биздин элдин курсагы тоёт деген сөз. Жөн эле бир ошон ичинен бир алардын кийимин тиккендер, тамагын жасагандар, жыгач усталар иш толтура. Анан эми ушундай экен да. Eğer de bir tuğanın başka atadan bolup özü bilmesi aytış gerek be. 25 yaşka çıksa bağıp alğan balanı kança yaşında bildiriş gerek deyit. Başka atadan enesi bir bol başka ata olsa mahram bolu veret. Birok bildirip koyuş gerek. Rantgen oşu atasının başka ayalından bolugan kızın üylenu alış gerek. A bir tuğandar gede bir tuğandık sezin bolot da. Anın oşun bular suyu da öyle üylenu alışı mümkün. Yaşırınca başka oşun için aytıp koyuş gerek. Atan bunu o seninki depçe. Anı bilu alış gerek. Bol olsam giyin. Abdan caman okuyalar çıkıp kal. Oşun derler bolugan. Ha, bir tuğanda birini birini tağı alıp, anan birbirini fikir okşuştu, kızıgı olsa, anan süyüyken de öyle üylenu alıp, balalı bulgun dengi bilirse, öyle bir tuğanda olup çıkan uçurlar bulgun. Canavı bağı alıp, öz balası mes, bakkanın atasını giyin bilip, bırak atada vegen, günü ödegen var ya. Çok, atası giyin dese atam öz tigin iken, benim atam biyologiyalık. Bırak bakkan atam onu da ayıta veret. Acaba şunu ait pasa diyeyim, ait pasa günü ödeyim. Ait pasa günü. Atası ait pasa.
Aytpasa günü, aytpasa günü. Birok aytpasa degen biliş kerek degen söz da. Anan bir atası bilip durup öyle atam al emes başka biri deyip uşul atam biyologik de aytsa uşul günü. Oşol, oşol manede gelet da. Janaza bari öyle sotasa. Jo ayırmaz jo janazada. Bakkan atasa da jaray beret. Maselenin bardığı gelip durup atasın bilbey kal bir tuğan üylen olbasın degen gelip takalat da. Oşolga takalat. Janaza okungan jo sotasın aytkıla ana nazar çakırgan atma aytkıla. Ayırmaz tele jok anıkı. Anken oşo ölük turat uşuga da okuwata atna aytpay dele. Misal üçin men janaza üçin janaza okuyum bu. Barganda atın dele aytpaym. Uşunda okuy berem. Erkek ayal ekenin bilip alsan ele boldu. Anken Hudayın jetkirip koy janazanın soğun özü oşoga jetkiret da. Oldoki aytatkı balan çoğun tükünçö devam. Ben aytpaym dele. Surayım, erkek bayalı o de, bu oldu. Atın nesi uygulup koymayacak işken de böyle. Bol olsam Kudayan bilip durar, kim ölügönü, başka kim ölügönü, jüllü öldü. Atın kim de versen ruşu özü görüp gitmeyip misal için. Soğu cetti şuğa. Kalbasa cese bol ovu deyit. Kalbasa onun için taksırım geçecek şim almadı ait verdi bizge. Siz aşağı ait verdiniz mi? Kalbasa deyit, kançalık adal prodüksiye bolsa deli. Bir oşo kalbasa olup jasalgandan kiyin oşonundai bir kasiyet özgörөт deyt. Jakşı bolup öt eken deyip aytat da. Oşondai deyt. Anan emi azır adal deyip sertifikat berip atkan жерлер бар, bir kança жерлер берет, бирок көпчүлүгү эле тыйынга сатып коюп берип аткандар дагы бар да. Анан ошо чыгарып аткан адамдын мындай бир өзүн билмейинче жеш деле кыйын болуп калды. Анан бул таксыр айтты эле мен ошого аябай чочулап калдым. Thank you.